Ассаламу алейкум, тем дальнобойщикам. Коңшы өлкөлөргө салыштырмалуу Кыргызстанда бензин жетиштүү. Видео тасмада көрүнүп тургандай жүк ташуучуун алар Казакстандын Кордай аймагында солярка тартыштыгынан кезек күтүп тизилип турат. Россияда январь айынан тарта мунайды кайра иштетүүчү заводдо АИ 92 бензинине болгон баа 90% өстү. Ал эми май куюучу бекеттерде баа 41% кымбаттады. Россияда мунайды кайра иштетүүчү заводдордогу баалардын активдүү жогорулаганына карабай, Кыргызстандагы май куюучу жайларда бензин 41% кымбаттаган. Ушундай оор кырдаалга карабастан, республика күйүүчү жана майлоочу май менен үзгүлтүксүз камсыздалып, баа саясаты бир калыпта кармалып турушуна Газпром Кыргызстандын эмгеги чоң.